Эй, жигиттер, мындай кичине жубайыңарга бекемирээк болсоңор, туурабы? Эркектей болуш керек да кичине, иә. Мисалы, Төлөгөн, сен башка жигиттерге салыштырмалуу мындай колуктуңа жумшаксың да. Төлөгөн, сен ушундай жумшак болуп жүрө берсеңчи, колуктуң башыңа чыгылат. Жубайыма жумшаксың деп досторум сөз кылышат, мен ал сөздөн коркподум. Өз аялым жумшак болсом эмне экен, жумшак эмес, мерездиктен коркомун. Өз аялым жумшак болсом эмне экен, жумшак эмес, мерездиктен коркомун. Аялым да демек мага аманат, аманатка кылчу беле кыянат. Алдайдай күндөй кызы бирөөнүн, ким өз кызын жамандыкка, эй, жамандыкка кыялат. Керек болсо мындан дагы жумшарам, эң бир бийик, эң бир асыл бул кадам. Жубайымдын жылмаюусу мен үчүн эң бир кымбат, сен да ошен суранам. Жубайымдын жылмаюусу мен үчүн эң бир кымбат, сен да ошен суранам. Карасага аяшкандай бакырат, себебини ойлоп көрчү жакшылап. Себеби сен аялыңа мересиң, эркекмин деп көкүрөктү, эй, көкүрөктү каккыла. Кол көтөрүп эрдемсип, эркекмин деп мерез болгон тентектик. Аялыңа сый мамиле, жумшактык, мына ушул накта эркектик. Аялыңа сый мамиле, жумшактык, мына ушул накта эркектик. Аялды сен не максатта аласың? Аял сага бала көрүп атасың. Эй, аял баркын түшүнбөгөн адамдар жөн эле бир ойлоп койсун, эй, ойлоп койсун апасы.